ассалому алейкум амансыздарбы урматтуу тез каналының каналынын көрүүчүлөрү ба. Біз оштогу сатыла турган үйлөрдү көрсөтүүнү уландып жатабыз Бүгін қызылбайрақ айлынан айылынан сатыла үй көрсөтөбүз анын дарегі мындай кулатов барсбек айлампасынан объезднойго түшүп туруп 500 метр аэропорт тарапқа жүресіздер Солға дал ушул ишкабан айылынын бурулушунан теңізбай чайханасы бар Uşul asfalt köçüge düşüp tüz barıp işkavandan ötesidir. Kızıl bayrakka çeyin cetesidir Tugandar. Buna ki Tuğandar. Ben Kızıl Bayrak aylığına kirip geldim. Buna uşul köçe menen tüp düz işkavandan ötüp gelsenizdir. Ayıldın kireverişinde Kızıl Bayrak aylı dep yazılıp Andan 500 metre ötesizdir. yolun sol tarafında Mamanata dükkanı var. Andan ötgünden kiin sol kobrulgan bir köçe var. Anın canında transformatır. анын нары жагында эки кабаттуу бышык кыштан курулган особняк көрүнүп турат туугандар ушул үй сатууга коюлуп жатат жери екі эки ә, чеги 6 экен 12 сотық ә, айланасында ашыкча жерлер менен жолдун боюнда ушул үй сатууга коюлуп жатат туугандар мына көрүп турасыздарбы көчөсү асфальт маман ата дүкөнүнүн жанында электр жарыгы бар трансформатордың жанында туугандар айланасын бүт блок менен айлантып қойып тұр тэтиги жерге барғанда үйдің арқасынан солға бұрылған көчө бар екен, нар жағынан дагы айланып кирүүгө мүмкін екен туғандар. Атақ так жерге дарбаза коюла турган орундукту қойып тұр азыр уақытылу тыныке тосма менен тосып коюптур Бұл жағынан кире турган жағы бар екен, азыр мен ушул жағынан кирип сіздерге көрсетіп чыгайын біз менен чоғу болыңыздар анда Қада Бисмиллаһир Рахман Рахим көрсетуін ұлантабыз. Мен еске салып кетейін. Бүгін бұл үйді сіздерге өзім жалғыз көрсетемін. Анткени үйді иесі өзі алыста Америкада жашайды екен, ошол жақта іштеп жүреді екен. А үй өзінің атында екен туындар. 2 қызыл кітабы бар 6 сотықтан 12 сотық жерге 2 басқа қызыл кітап 16 алты сотыху бул жагында бир алты сотуху бул жагында бер жагында биз турган жагындагы ашыкча жерлери менен экен туугандар көрүп турасыздар бул жагын ушу мына сетка тосмо менен тосуп койгон ушул жерге чейин бул жағын жашылдандырып көрктөндүрүп пайдалансаңыздар болот көрүп турасыздарбы үч тарабын тосуп койгон бул жагы пескоблок менен тосулган нары жагы пескоблок менен тосулган үйдүн арт тарауы ал эми көчө жагы дагы пескоблок менен тосулуп бул жагы трансформаторго чейин жеткирилген Бұл дубалдардын үстіндегі крышасын дагы тыныке менен жаап Көріп көрүп турасыздарбы туугандар үйді негізі жакшы проект менен құрған элек дейді. 10 жыл болуптур курулганына крышасы андулин менен екен. Бұшық қыш менен 2 кабаттуу курган экен сейсмопоезд колонналары бүт арматуралар салынып жасалып құрылған екен. фундамент жерден 1 метр бийиктикте тұрады екен, астында подвалы бар екен туугандар Жер екенен бекен көріп турасыздарбы Жер кенен екен, э егер мүмкіншілігі жетсе ақшасы болсо бұл жер жақса, де кім, бұл үйді жерді алып койсо көрүп турасыздарбы Бір 20 сотыққа жақын жер емі эми қайсыздар да тим атақ 6 сотықтан алты чек Қызыл кітебін көрдік, туғандар, азыр үй ээсинин кайнниси маған қызыл алып келіп көрсетті өзүм башка эч жагын билбейм деле бүт бар жогун жезден билет өзү америкада эжем экөө ошол жакта иштеп жашап жүрөт деди туугандар эгер сатылса жакынкы күндөрдө келет бул үйдү ким ала турган болсо өткөрүп берет деди туугандар эми сүйлөшө берет экенсиздер экранда телефон номурлары жазылып турат мен азыр бир чекеден көрсөтөм мына бул жер чоң дарбазанын орду дарбазаны коюп ушул жердге бручатка басып үстүнө арка кылып навес коесуздар унаа коюучу жайлар болот ал эми тараптары бүт бақ болот туғандар сарай кылсаңыздар да болот кошумча курулуштарды бизнеске чекелерин пайдалансаңыздар да болот Үйдің ұзын туурасын айтып коеюн мен ұзын узун қадамда кадамдап өлчөп койдум метр чыгат экен ал эми бул жагы 11 метрге жақын екен 9ға 11 болжолдуу түрдө ушул размерди сиздерге айтып коеюн фронтондору суу түтүктөрү дагы коюлуптур бурч бурчтарына мына бул жерге кире беришке тепкич дагы куюлуптур эки жагынан жасалып жасалыптыр туугандар көрүп турасыздар сырттан киргенде мынабул дарбазадан киргенде эле оң жакты карасаңыздар мына бул жакта дагы үй менен дубалдын ортосунда бир беш метр аралык бар экен анан тиги төрдө көрүп турасыздар бурчка дагы дарбаза коюла турган орундук жасаптыр бул жакты навес кылып унааны ошол жактан пери киргизип кое турган жай кылган окшойт менимче Anda ben yani, bu videoyu özüm kirip sizlerle görüşürüz. Çıka vereyim. Sizler kongul bulup dura verin izler. E, ee, bu yer tepkiş bolot. Perillalarında ve antiarmatorlarında çıkarıp koyup dur. Üstün kazir kılıp, e, tambur kılıp casav alsanız da bolot. Ee, e, bu yerlere kirpiş dizip koyduğun iken hazır şu üstünü aşıp kirip görüşürüz. Bunlar Narcağında bir for çıkası varken çarık kirip durat. Bu yerlere broneş koyulat. Bismillahirrahmanirrahim. Buna kirip geldik duğandar. Kirgen'de de solcakta yeki, iki kişinin bölümü durat. Бірі душевой бири ажаткана даратқана болот экен туугандар ал эми жерден сіздер түз кіре тұрған болсаңыздар, бұл жерде бір қол, бир кухня олады экен туғандар мен ұшындай түшіндім, менімше мынабул төр эркер болып шығарылған бөлмі холл болса, эс ала турган тамак телевизор көре отырған бөлме боло отырған болса ал эми төрүндөгүсү ашқана ашкана мен ушундай пландаштырып ушундай ойлоп атам туугандар мына ортасында перегородкасын эми уруп баштаган екен кааласаңыздар до конца тосып тұрып ушул жағына эшик коюп бөліп алсаңыздар болады жыт бери чыкпасын десеңиздер кааласаңыздар ашық қылып нар жағын кухня қылып пайдаланып ортону барьер қылып студия қылып пайдалансаңыздар да болот төріндегі ашкананын ұзын турасы туугандар төрткө үч он эки метр квадрат бир терезесі бар ал эми бул холдун төрү болсо эркер формасында чыгарылган узундугу алты метр туурасы төрт жарым метр чыгат үч терезе коюлган өзүңүздөр көрүп турасыздар астында подвал бар подвал менен биринчи кабаттын ортосу дагы плита перекрытия заводской биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосудагы заводская плита перекрытия коюлган экен ушундай анан сапсары ак сары болуп бышкан кирпич менен урган экен дубалдарын дагы тегиз уруптур усталар қайра жанагы коридорға коридорго кайттык сырттан киргенде эле оңго буруласыздар туугандар бул жерде арка эшик болот экен оңго бурулсаңыздар бул жерде тепкич болот экен тепкичтен астыга да түшүүгө түшүүгө мүмкүн үстүгө дагы чыгууга мүмкүн тепкич тарапка мына ушул астыңкы үстүңкү эки терезеден бүт жарыктык кирип турат кошумча мынауыл терезе дагы иштейт экен туугандар бул күн чыгыш тарабында жайгашыптыр тепкич боло турган жерди дагы кенен жасаптыр эки жарым метр калтырыптыр туугандар көрүп турасыздарбы анан фундаментін дагы көрүп турасыздар мына фундаментин дагы тегиз жакшы о астынан подушкасынан бери көтөрүп жакшы куйган экен мынабул жерге дагы бир форточка коюлат экен дал ушул жерден тепкичке жетпей туруп сол тарапка бурула турган болсок бул жакта бир чоң зал мейманканасы бар экен көрдүңүздөрбү туугандар мунун көчө тарабы эркер формасында чыгарылып үч терезе коюлуптур төрүнө кошумча төртүнчү дагы бир терезе тұр. узун туурасын айтайын Мынау жақты қошып есептегенде, ұзындығы 9 метрге 8 метр шығат екен, ал 4 метр шығат екен. Оқытыңдар 8ге 4. Бұл жағын қошпағандо. Бұл зал, қонақ бөлмесі, қана чоң бөлме болады. Аявай соның. Тіреке қарсы мен екінші қабатқа шығалбайтын екен, анткени бұл жерде тепкіш жасалбаптыр, ешқандай чоң шаты деле жоқ екен туығандар ушул жерде мен сиздерге тээ чорный потологун көрсөтүп коеюн мына көрүп турасыздар таштамайларын таштап жыгачтарын коюп үстүнө картонду таштап үстүнө ылай басыптыр туугандар анан зардубалдарын дагы бүт уруп коюптур ушундай экинчи кабатта проект боюнча төрт бөлмө бар экен төрүндө мына биринчи кабаттагыдай эле экиге бөлүнгөн эмес экиге бер жагынан бөлүнгөн туугандар Санузелі бар экен бири душевой бири ажаткана экен туугандар экинчи кабатта дагы ошондой экинчи кабатта дагы төрт бөлмө бар деп элестетиңиздер мына бул бөлмөнүн үстүндө бир бөлмө төрдөгү бөлмөнүн үстүндө бир бөлмө ал эми мынабул бөлмөлөрдүн үстү дагы бул жактагылардай эле бөлүнгөн ошондо бөлімі. үстүндө дагы төрт бөлмө бар экен чындыгында мындай түшүнгөнгө жакшы проектте курулган үй экен туугандар муну эгер күч жетсе толук бүтүрүп бөлімі. алса аябай сонун болгудай эми тепкичтин бул жагы менен түшөбүз мен сиздерге астыңкы подвалын дагы көрсөтүп коеюн подвалга мына жан тарабынан түшөт экен чекесиндеги барьерлерин да куюп коюптур бул жагынан атайын бронь ешік коюлат экен бул жагына түшө турган болсок мына үстүндөгү холдун астына түшүп келдик бул чоң бөлмө экен туугандар үстүндө мына жерде тамбур прихожка бул жагында санузел бар эле ошол жақ үстүндөгү хол кошулганда ушул ошол бөлмөлөрдүн асты ал эми бул жагы биз жана көрсөткөн үстүндөгү ашкананын асты туугандар бул бир бөлмө бул жагында бир форочкасы бар экен жарык ушул жактан кирет экен подвалдын астына полуна стяжка куюла элек экен бирок тегиз трамбовка болуптур стяжка куюп аласыздар анан тетиги чекесинде көрүп турасыздарбы подушкасы дагы көрүнүп турат мына бул жакта тепкич болот тургандар жана биз көрсөткөн үстүнөн ылдый түшкөндө түшкөндө эле ушул жер будан оң жаққа бурулсаңыздар үстіндегі чоң залдын асты астында мына көрүп турасыздар чоң спорт зал көрүп турасыздарбы туугандар мына пайдаланганга аябай жакшы экен буга дагы ошо үч форточка кошумча төртүнчүсү менен төрт форточка да ушул подвал плита биз подвалын көрсөттүк биринчи кабатын көрсөттүк экинчи кабатын көрсөтө албай жөн эле бердік бердик бирок менимче сиздер түшүндүңүздөр жер кенен экен э туугандар көрдүңүздөрбү мына тэтиги дөңчөдөн бери жака ошол талдан бери жака бүт дарақтарды отургузсаңыздар узун кылып ушул бері қаратып сарай курсаңыздар чарбада да болот багбанчылык болот бизнес да болот бар сонун болот туугандар мына Екінші алты сотух чек биягы ә, нарағында ашықта ашықша жери менен ә, анын дарбазасы биагында екен. Көріп тұрасыздар. Ә, бұл дарбазадан шыққан эле нар жағында үйдің арқасында да бір көше бар экен кааласаңыздар бұл жағынан да кирсеңиздер болот же болбосо жогору жағынан да хот жасап алсаңыздар болады, туғандар. мен бул жагына чыгып сиздерге көрсөтүп коеюн коммуникациясын айтып коелу туғандар бұл жерде мына үйдің арқасындағы көшеде газ бар экен көрүп турасыздарбы газдын трубасы тұр. Бұл үйдің арқасындағы мына турасы бир метр келген көше. Бұл тупик көше, тетігі жерге каналға барып токтойт туғандар. Бұлардың бардығына газ кірген. Көріп тұрасыздар. анан бұл жерде таза су бар электр линиясы үйдің алдына дейін келген айланасын бүт тосып ушинтип қойған туғандар. анан үйдің арт тарабында дағы күн батыш жагында үй менен дуалдың ортосунда көріп тұрасыздар 3 метр аралық қалтырылып бул Бұл жақтағы навестеп келешекте пайдаланасыздар же бір қатар дарақ эксеңиздер көгерет жашылданат ушул туғандар, менің сіздерге көрсөтөйүн деген сатыла турган қимылсыз мүлкі ушул болды. көрсөтөйүн дегенім ушул эле баасын мен сіздерге айтып қояйын Баасын 130 мін доллар деп айтыңыз деді. 130 мін доллар кемі бар дейді. Базарды қарап, нарақ бір ақты анан қойдық дейді туғандар. 130 мін доллар кемі бар екен ұшыл үйдің екі сот, екі чегі менен, қызыл кітебі менен қысқасы. Ұшыл тұрушында 130 мін доллар кемі бар екен, мен анда жиын тұқтайым туғандар. Так, бұл үй, дағы бір жолы қайталайым оштогу Ишкеван айлын жанындагы кызыл байрак айылында жайгашкан чоң жолдун боюнда ушул туугандар аманчылыкта көрүшөлү эгер жакса сүйлөшүңүздөр ээсинин бул жактагы ага инилеринин телефондору да ар дайым иштейт экен кызыл китебинин сүрөтүн проектисинин сүрөтүн жөнөт жөнөтөт калганын өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар мен өз милдетимди аткардым менин милдетим көрсөтүп гана коюш туугандар Kalganın özünüzdür. Kalaganda çetişip sülüş olunuzlar. Benim milletim, benim işim bitti. Görüşkünce aman turunuzlar.